Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, кайрылуубуз сизге болуп атат да, түзмө түз. Анткени ушул жерде, мына карасаңыз, могул жерде бир эле жерден чыккан, бир эле ГОМдун, ушул жерде бир күндө кармалган балдар, могул жерде 14 адам отурат. Ушунча адамдын укуктары бузулуп атат, тебеленип атат, вообще каралбай атат. Бул кечке, мисалы, могул жерде ар бир биз посольствого чалып чыктык, посольстводон эч кандай жардам жок, кайрылган адам жок, карайын деген адам жок. Мына бул жерде чоң кыз 14 жолу чалды, 6, 7 айлык боюнда бар чоң кыз. Мынакей, эч кандай баардык нерсеси тура эле, ушул жерде ак жерден күйүп отурушат. Могул жерден 40 жыл, мынакей, чоң кыз, көрүп атпайбы? Анан кийин ошол сизге кайрылганыбыз, ушул жерде иштеген посольстводагы биздин кызматкерлерге кичине көңүл буруп, ушул жерде биздин эмгек мигранттардан кичине кабар алып коюңузду суранабыз. Анткени соттун решениясы дагы биякта туура эмес болуп атат. Сотко барып атабыз, сот оюнчук сот болуп атат. Кээде адамдар коридордо туруп эле 5 мүнөттө, 2 мүнөттө өзүнүн решенияларын алып атат, укуктар тебеленип атат. Переводчик жок, адвокат жок, эчтеке сүйлөгөн эч ким жок. Ошого бир чара көрүп койсоңуз, жакшы болот эле деп кайрылабыз жааматтын атынан.